Бул 8 гектар тилке жаңы мектеп салууга ылайыкташтырылып жатат. Себеби Жалпакташтын Курбуташ айылында май айында жер көчүп, Калмурзаев атындагы мектепти да басып калган. Ага байланыштуу 204 окуучу учурда айыл өкмөттүн кеңсесинде билим алып жатышыптыр. Эми мамлекеттен акча бөлүнсө, 2 кабаттан турган 150 орунду мектеп курулат. Бирок каралган жер айылдан 1,5 чакырым алыста жайгашкан. Ошондуктан өкмөт башчы окуучулар алыс жолдон барып келгени кыйналарын айтты. Деген менен сейсмологиялык туруктуу башка тилке табылган эмес. Мо жерге мектеп саласы деп атабыз. Анан бирок 1,5 километр эң алыс 1,5 километр жакта экен. Балдар кантип басып келет экен? Бүт бар, эч ким да күчөнү бере албай атат. Бир гана ушу жерден деп бирден айылдан келип ошо издеп ушу жерге жаап күчөнү. Жерде шарт оор. 1,5 айдан кийин эле ушу каржайт. 7 ай кыш болот. Ошол жагын да эсепке алабыз. Кудай бирсе декабрга берилет деп атат. Убакыт көрсөтөт аны. Шарт гана. Ал эми үйлөрү жер көчкү астында калган тургундар Кызыл Октябрь айыл аймагынын Жаманадыр участкасына көчүрүлгөн. Учурда турак жайлардын чатырын жаап, кышка чейин бүтүрүп кирип алуу аракетинде. Ошол эле учурда мектеп жашындагылар үчүн билим берүү имараты тургузулуп жатат. Ал үчүн мамлекет казынасынан 65 миллион сом ажыратылган. Бул акчага мектеп, спорт залы, ашканасы, тегичүүлүк сыяктуу иримдерге кошумча имараты менен кошо салына турган болду. Бул жерде курулуштардын башталганына 15 күндүн жүзү болгон. Учурда 35 куруучу мектептин пайдубалын түптөө аракетинде. Адистердин айтымында быйыл алгач окуу корпусунун имараты бүткөрүлүп, пайдаланууга берилет. Курулуп жаткан мектептердин катарында Жалпакташтын Актерек айылында имарат да бар. Эски мектеп 2015 жылы жер түрөөдөн кийин эле авариялык абалга тушуккан болчу. Ошондуктан 9 балдык жер силкинүүгө туруштук берчү имаратты салууга мамлекеттен 66 миллион сом ажыратылган. Учурда 150 орунду мектептин курулушу 90% аяктап калды. Эми 200 ашуун окуучу эки нөөмөт менен билим алып башташат. Курулуш бул бүгүнкү күндө мына ноябрь айынын башы менен башында негизи окуу корпусун ачабыз деген ниетте турабыз. Ал эми спорт залы ушул ноябрь айынын аягында барып ачылат. Өкмөт башчы Сапар Исаков аталган билим берүү мекемелерин бат жана сапаттуу бүткөрүүгө тапшырма берди. Себеби окуучулар айыл өкмөттөн жей үйлөргө каттап окубастан баардык шарты бар имаратта билим алсын дейт. Ошондой эле студент жаштар менен жолугушуп, алдыңкы жылдары Кыргызстандын өнүгүшү үчүн жасала турган кадамдар боюнча баарлашып кайтты. Нуржамал Баргыбаева, Арген Калыбек уулу, Ынтымак.